Айылыбызга киргенде эле башкача сезим пайда болуп калды. Карасак коңшулардын үйлөрү жок, жолдордо ушундай машиналар өрттөлүп жатат. Келсек эле үйүбүз жок, үйүбүз күйүп кетиптир. Кызымдыкы дагы, өзүмдүкү дагы. Баардыгы күйгүзүп салды мыгырсаңар эми. Муну аракет кылга чыгарайын деп чыгара алган эмес, анан кийин күйгүзгөн эми сир эле алган, умаликтер да алган. Лейлек районунун Максат айылы мындан 25 жыл мурда чек араны бекемдөө үчүн көчүрүлүп келингендер отурукташкан айыл. Буга чейин бир канча ирет анча чоң эмес чек ара чырлары менен гана эскерилип келбесе, бул айыл дээрлик көптүн көңүлүнө алынчу деле эмес. Кадимки эле турмушу өкүм сүрүп келген. Бирок апрель айынын акырында орун алган тажик тараптын куралдуу кол салуусунда эң оор жабыр тарткан айыл катары аталыска таанылды. Чек арадагы чырдын эзи азырда даана көрүнүп турат. Каргашалуу окуяда Баткен облусунун аймагында жалпы 136 үй толугу менен күйүп күлгө айланган. Анын ичинен 83 турак жай мына ушул Максат айылында өрттөлүп жашоого такыр жараксыз абалга келген. Үй жайсыз калгандардын бири Сапарали Адинаев ушул тапта өрттөлүп күлгө айланган тамынын ордун тазалап жатат. Болбосо ал ушул жылы баласын үйлөндүрүп, чоң той берүүгө камынып жаткан. Эми мынтип күтүүсүз окуянын кесепетинен жабыр тартып, күйүк жыттанган короосунда айласын таппай турат. 25 жыл болуптур айылыбыздын түптөлгөнүгө. Буга чейин бир топ кыйынчылыктар болду. Какыраган жерди өздөштүрүш деле кыйын экен. Сууну чыгарып ушул жерде жашоочулар ушундай бактарак кылып, дарактарыбыз асылга кирип, балдарыбыз чоңоюп, жашоо шартыбыз эми эле жакшы болуп, балдарыбыз Россияга барып эмгектенип келип, буюрса быйыл балдарым келсе балдарымды үйлөйүн деген ниет бар эле, жакшы ниеттерим бар эле. Жыйырма тогузунчу апрелдеги согуш өтө, биз үчүн өтө катуу оор болду да. Кайрынса Ерматовада башпанексиз калгандардын катарында. Окуяга чейинки жашоосу түш сымалгана элеси калганын айтат. Учурдагы тиричилиги мына ушул чакан чатырда өтүп, өрттөлгөн үйлөрдүн арасында өзүнүкү менен кошо кызыныкы да бар. Чатырда жашап атабыз ушул жерде. Чатыр погода ысык болгондуктан чатыр өтө ысык. Азыркы убакта кыйналып жашап турабыз. Тезирээк эле үйлөрүбүздү бүтүрүп, чек араны чечип бергенде чоңдор ошону суранып кетет элем. Азыр неберелерим ушу кичине инип алып, неберем ооруп калып Бишкекке кетти, кызым Бишкекке алып кеткен. Мурдагы жашаган үйүм 96 метр квадрат эле. Азыр почти 130 метр квадраттуу үй салып берип атат. Айылдыктардын оор абалы эч кимди кайдыгер калтырган жок. Алгачкы күндөн тартып туш тараптан колдоолор көрсөтүлүп, элеттиктердин турмушун тез арада калыбына келтирүү аракети көрүлүүдө. Айрыкча дал ушул башпанексиз калгандарга кыска убакытта турак жай тургузуп берүү маселеси колго алынып, ишке аша баштады. Учурда Максат айылындагы күйгөн үйлөрдүн орду тазаланып, пайдубалы куюлуп жатат. Мында туркиялык курулуш компаниялары заман талабына ылайык үйлөрдү куруп берүүнү колго алышкан. СИП панель менен курула турган турак жайлар жеңил типте салынып, курулуш иштери да аз убакытты талап кылары айтылган. Андыктан үй жайсыз калгандардын дагы бири Ахматжан Салимбеков кыйын кырдаалда арка жөлөк болуп жардам колун сунган элине ыраазычылыгын билдирип, мамлекеттин колдоосу да дем күч берди дейт. Бул Максат айылы Акаев доорунда чек араны тосуш үчүн салынган да 60 үйдү фанерден эле салынган үй болчу, финский үй болчу. Азыр бул сип панель дейт, мунун үй кышта суук болчу, ыстыкта ыстык болчу да, үйдү ыстык болчу да, панерде же. Ошол жерде 25 жыл жашадык эми. А бул сип панель дегенде мен адамдардан сурасам айтып атат, минус 60 градустен ичинде көйнөктөн жүрөсүң деп атат. Анан ыстыкта салкын болот деп атайчы. Да эмне керек, Аллага шүгүр, ушунчалык шүгүр, ушу эл журт бар экен, президентибиз бар экен, маселелерди чечип үйдү салып берип атат. Деген менен жабырлануучулар арасында кайчы пикирлер да жок эмес. Айрымдар жаңы ыкма менен курулуучу үйлөрдүн сапатынан күмөн санашууда. А бирок жеңил курулганы менен кепилдиги бар экенин куруучулар билдирет. Биз үйлөрүбүздү жакшы кылып оңдогонбуз да. Илгери финский үй болсо дагы, аны кайрадан өзүбүз кирпич кылып
жакшы кылып оңдогон элек да. Кадимки эле ата бабабыз жашаган үйлөрү жакшы да, кирпич үйлөр. Шундай эле пышык үйлөрдү куруп бергенде жакшы болот эле. Куруп берүүчү компания өздөрү келип көрүп кетти, фундаменттерин, сапатыны текшерип анан биз айттык да, элдер ар кандай сөздү айтып атат, кандай үй курулат. Бул жердин ысык суугуна мындай чек арада ушундай такталбагандан оогатышуулар болуп атат. Ошого туруштук береби, бербейби деген сөздөр болуп атат десек, бизге толук ишенгиле, бул бар текшерүүдөн өткөн. Ушул компания биз турецкий эме азыркы заманбап, азыркы стилдеги үйлөрдү куруп беребиз. 50 жыл гарантиясы менен куруп беребиз. Эч кандай кабатыр болбогула деп ошол түрк боордошторубуз ошондой сөздөрүн айтып кетишти. Жалпысынан Баткен облусунун чек аралаш айылдарында келтирилген зыяндын көлөмү 1,3 млрд сом экени аныкталган. 688 жаран жашап жаткан үйлөрүнөн айрылып, чатырларда, айрымдары туугандарынын үйүндө баш калкалашууда. Каргашалуу окуянын жүз бергенине 2 айга жакын убакыт өттү. Акырындап талкаланган турак жайлар, социалдык объектилер калыбына келтирилүүдө. Азыр общий 98 үй күйгөн болсо, ошонун 52 уже фундамент курулуп, ошонун 27 монолитте курулуп, үй курууга уже даяр болуп калды. Степанелди алып келип, уже орноштурса болот. Уже келген, буйурса, бүгүнкү күндө уже баштайт. Эртелерден болуп туруп уже баштайт. А так объекттер, сос объекттер бардыгы иш жүрүп атат. Мектептер курулуп атат, өз калыбына келтирип, ФАП курулуп атат, садиктер курулуп атат. Бир коомдук кабылдама уже Мургап коому бүтүрүп, биз мунан 5-6 күн мурда уже ачтык. Комиссия чыгымдарын бүт аныктап бүттү. Азыркы күндө могу үйлөр ошонун негизинде курулуп атат да бардыгы, мисалы сос объекттер, помощь, сиздер айткан жанагы өз калыбына келтирген чыгымдар бүгүнкү күнгө 920 миллион эсеп чыккан. Андан тышкары азыр дагы эсептеп атат дополнительно. Анын эсебин дагы буюрса айтабыз. Чек арадагы жашоочулардын башына түшкөн кыйын күндү коомчулук да жон териси менен сезип, окуя болгон күндөн тартып эле өлкөнүн булуң бурчунан бардык жардамдар жеткириле баштады. Сыртта жүргөн мекендештерди акча топтоп, жакындарынан айрылгандарга, үй жайынан ажырагандарга колдоо көрсөтүштү. Кыйын күндө жакынын жалгыз таштабаган кыргыз элинин биримдиги дүйнө элдерине да үлгү болду. Жалпы Кыргызстандын элине, чет мамлекетте жүргөн кыргыз жарандарга терең дагы бир жолу элдин атынан ыраазычылык билдирип кетемин. Элибизге рахмат. Бардык элдер келип, ушундай жакшы сөздөрүн айтып, колунан келген жардамдарын, салымдарын берип, ушундай жардам берип, кыргыз элим бар экен. Ушуну мисалы ыраазы болдук. Ким бирди бергенге Алла Таала миңди берсин. Солор бүт тууган уру кыргыз элим бөлөк мамлекетте иштегендер бардыгы жардам берет. Аллага шүгүр. Сөз менен жеткизип сүйүнгөндөнчү. Бийтте көйнөгүбүз менен калып кеттик го. Нерсе табылат экен, кыргыз элиме рахмат. Төшөк, кийим, кече, акча бардыгынан жардам берди. Ага ыраазыбыз. Кыргыз-тажик чек арасындагы куралдуу кагылыштан Кыргызстан тараптан 36 жаран каза болуп, 180 ашык адам октон жаракат алган. 136 үй, бир топ социалдык объектилер, коммерциялык жайлар өрттөлгөн. Чек арадагы жабыркаган айылдарды калыбына келтирүү үчүн Дубанда президенттин атайын өкүлчүлүгү уюшулуп, 700 миллион сом ажыратылган. Нургазы Жайнаков, Рысбек Мазайыт уулу, Алатоо 24, Баткен облусу.